Туугандар, кутмандуу кечиңиздер менен, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 13 июль 2026 жыл, Бишкек шаары. Алдыда кечки курстарды көргөзүп беребиз. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Мына, Манистримден баштасак, туугандар, бул обменка: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,078, лира 1,90, фунт 115 сом, юань 12 сом 80 тыйын. Бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 60 тыйын, рубль 1,076, тенге 0,184. Анда кеттик, достор, көрүңүздөр, биз менен болуңуздар. Доллар 87 сом 50 тыйын, бул жерде евро 99 сом 60 тыйын, рубль 1,079. Финка банк жабык, бирок таблосу күйүк экен. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 40 тыйын, рубль 1,08 тыйын, сатуу 1,15, тенге 0,17 тыйын. А бул жерде Сириуста рубль өйдө экен, достор, 1,08 тыйындан алып атыптыр. Мынакей, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 70 тыйын, рубль 1,080. 1000 рубльңиз 1080 сом, сатып алсаңыз, 1000 рубль 1090 сом экен. Кытай акциясы 12 сом 50 тыйын. Ушундай, туугандар. Бишкек шаары Моссоветтен көрдүңүздөр, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен. Ар дайым биз менен болуп туруңуздар, көрсөтүп берип турганга аракет кылабыз. Мына ушул жерде төрт обменка бар экен, төртөөнү көрсөтүп берейин катар катар. Бул жер нак акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 60 тыйын, рубль 1,079, 1,08 болоюн деп калыптыр бул жерде. А бул жагында болсо 1,08 тыйын. Мына, Global Trade дейт. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 60 тыйын, рубль 1,08 тыйын. Эки жерде 0,8 тыйындан алып атат. Мына бул жерде болсо 1,079, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 50 тыйын, сум 0,0071. Реал Кеш акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 99 сом 80 тыйын, рубль 1,079 тыйын, түрк лирасы 1,85, казак теңгеси бир аз түшүп калыптыр. Мына ушундай. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин.